негизи сен өзүңдү кимин деп эсептейсиң? Мен сай коюда деп эсептейм. Ошо чоңоңду сай коюда алгым келет деп. Ошо экен. Анда депутаттын келе жок сай коюда эле алгым келет. Макул. Анда манас айтат турбайсыңбы? Манас айтам. Анда азыр ошо кайсыл манастын кайсы жерин айткым келип атат? Мен силер өзүңөр сурасаңар эле айтып берем. Анда мисалы көкөтөйдүн ашына айтып бере аласыңбы? Анда ошондон өзүндө айтып бербейсиң? Айтып берем, айтып берем. Баштай бер. Бай баласы укмурун ашын барбай каркылдап буруу билдирип жолуп атыр жол деп ачуулан түнүнүп улук болбой улукка чуң болбой улукка кемеге дене чеген кейп оңурсун иттеген жыро токтон итчеген жерге кирген иттеген кан болуп урулуп калсаңчы кошуна жатып алсаңчы кадымды койдум деп кадыма касалсаңчы тоюнда койдум кадыңды тодокуң тондоп келсечи ашка таган бугетти анан кийин жесеңчи наадан